Баудина Аталышы, это введение национальной валюты Кыргызской республики, переход от политической плоскости в элемент экономической безопасности. 2020 жылдын 13 айында Кыргыз Өзбек университетинин инновациялык экономика илимий борборунун демилгеси менен Кыргыз сому, тарыхы, бүгүнкү күндөгү абалы жана келечек аталышындагы эл аралык илимий конференция онлайн түрүндө болуп өттү. Конференцияга Кыргыз Республикасынын жогорку окуу жайларынын ректорлору баш болгон ири экономист окумуштуулары, Өзбекстан Республикасынын Али Мажилисинин депутаты, экономика илимдеринин доктору, профессор Надир Жумаев баштаган Өзбекстандын белдүү экономист окумуштуулары. Ошондой эле Жамуунун, Талмуунун, Оштуунун, Баласагын атындагы КУУнун, Рыскулбеков атындагы КМУнун, Карасаев атындагы БМУнун, Тыныстанов атындагы Сколь мамлекеттик университетинин өкүлдөрү жана Кыргыз Өзбөк университетинин окумуштуу окутуучулар жамааты катышты. Эл аралык илимий конференциянын Кыргыз Өзбөк университетинин ректору, экономика илимдеринин доктору, профессор Чаткалбай Райымбаев ачты. Конференциянын катышуучулары менен тааныштырып чыккан соң ал Кыргыз Республикасынын Улуттук банкынын улуттук валюта саясатын бышыктоо, баалардын туруктуулугуна жетишүү жана аны колдоо саясатына коммерциялык банктар, каржы кредиттик ишканалардын ишмердигинин бүгүнкү абалына кыскача токтолду. Пленардык жыйында Өзбекстан Али Мажилисинин депутаты, экономика илимдеринин доктору, профессор Жумаев пандемия шартында Өзбекстан Республикасынын борбордук банкынын валюта саясаты аталышындагы илимий баяндамасын жасады. Илимий баяндамасында коңшулаш жайгашкан эки өлкөнүн улуттук валюталарын кабыл алуудагы мезгилдик шарттарды салыштырып, кыргыз сомунун артыкчылыктарын аргументтүү далилдер менен баяндап берди. Кыргыз Өзбөк университетинин окуу департаментинин башчысы Алишер Юсупов каржы жана башкаруу аталышындагы илимий баяндамасында бүгүнкү күндүн шартын улуттук валютанын, сомдун, банктык жана төлөм системасынын ишенимдүүлүгүнүн коопсуздугун камсыздалышы, төлөм системаларынын эффективдүү аткарылышы жөнүндө кеңири кеп болду. Баяндамачыларга берилген суроо жооп коштогон кызуу талкуу пленардык жыйынды жыйынтыктады. Пленардык жыйындан кийин иш-чараны баштан аяк алып барган экономика илимдеринин доктору, профессор Чаткалбай Райымбаев сунуштаган конференциянын 7 пункттан турган резолюциясын кабыл алуу менен эл аралык илимий конференция ийгиликтүү жыйынтыкталды. Если будут вопросы, то, пожалуйста, можете задавать.